Саламаттыкты сактоо уюмдарында ковид илдетин дарылоо үчүн дары-дармектер жөнүндө маалыматты Милдеттүү медициналык камсыздоо фондунун төрагасынын биринчи орун басары Клара Өскөнбаева айтып бермекчи. Далее информацию по лекарственным средствам для лечения ковид в организациях здравоохранения расскажет первый заместитель председателя фонда ОМС Өскөнбаева Клара Тургунбековна. Вам слово. Саламатсызбы, урматтуу Кыргыз Республикасынын жарандары. Учурда биздин мамлекеттик ооруканаларыбызда ишке тартылган медициналык кызматкерлердин жалпы саны 10.812 түздү. Анын ичинде 2.249 врачтар, 4.528 медайымдар, 1.463 санитаркаларыбыз жана 2.572 башка адистер. Жогоруда айтылып кеткен Кыргызстан боюнча 84 стационарлар иштеп турушат. COVID-19 илдетти дарылоо боюнча 164 мобилдик бригадалар бар жана 28 медициналык тез жардам бере турган станциялар иштетүүдө. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун аймактык башкармалыктары саламаттык сактоо уюмдарындагы дары-дармек каражаттарын жана медициналык багыттагы буюмдардын калдыгы тууралуу үчүн жума сайын мониторинг жүргүзүлөт. Бүгүнкү күнгө саламаттык сактоо уюмдарында дары-дармек каражаттары 2 айлык запастары бар. Учурда COVID-19 илдетин дарылоо, коронавирус инфекциясын аныктоо жана дарылоо боюнча клиникалык көрсөтмөнүн 5-нускасына ылайык жүргүзүлүп жатат. Ага ылайык саламаттык сактоо уюмдарында коронавирус инфекциясын дарылоо үчүн 52 аталыштагы дары-дармек каражаттары бар. Ошол бирок коронавирус илдет менен ооругандардын арасында өнөкөт оорулары бар пациенттердин саны көп кездешип жатканына байланыштуу ушул дарылардын тизмеси 95 аталышка чейин кеңейтилди. Бүгүнкү күндө жалпы дарылардын запастары 317,7 миллион сом түздү. Анын ичинде Бишкек шаарында 66,9 миллион сом, Ош шаарында жана Ош облусунда 71,8 миллион сом, Жалал Абад облусунда 59,4 миллион сом, Ысык Көл облусунда 25,2 миллион сом, Баткен облусунда 29,5 миллион сом, Нарын облусунда 13,6 миллион сом, Талас облусунда 12,3 миллион сом жана Чүй облусунда 39 миллион сом түштү. Жалпы республика боюнча саламаттык сактоо уюмдарында дары-дармектердин группалардын запасы төмөнкүдөй. Мисалы антикоагулянттар, буга гепарин, энексапарин, надропарин деген дарылар кирет. Ошо жалпы запастардын суммасы 57,7 миллион сом түзөт. Антибактериальный антибиотиктер деген препараттар цефтриаксон, цефатоксим, амоксацилин, ампицилин деген, азитромицин деген дарылардын запастары 125,6 миллион сом түзөт. Дене табын төмөндөтүүчү препараттар парацетамол, ибупрофен деген 1,5 миллион сом түздү. Тромболитиктер, фибринолитиктер деген стрептокиназ, уракинат деген 17 миллион сомго бар. Ар бир саламаттык сактоо уюмдарында дары-дармектин ар бир группасынан же препараттар же алардын ордун алмаштыруучу дары-дармектер бар. Белгилеп кетким келет, коронавирус инфекция диагноз менен ооруган бейтаптарды стационардык дарылоо Кыргыз Республикасынын мамлекеттик медициналык мекемелерде баардык бейтаптар үчүн акысыз жүргүзүлөт. Бул медициналык кызматтар анын ичинде да дары-дармек менен камсыз кылуу республикалык бюджеттин эсебинен каржыланат. Ошол эле учурда саламаттык сактоо уюмдарында жеке коргонуучу каражаттар 599 миллион сомго бар. Ошонун ичинде бир жолу кие турган коргоочу костюмдар 520 миң даана бар.
Көп жолу кие турган костюмдар 51,7 миң дааналар бар. Медициналык маскалар 3,115 миң дааналар бар. Респираторлар, коргоочу очкилер баары жетиштүү 500 миңден ашык дааналар бар. Перчаткалар 3,624 миң пара бар. Ошондуктан биз айтайын деп келет, ушу жеке коргонуучу каражаттарыбыз биздин республика боюнча 2 айлык запастарыбыз бар. Дагы бир нерсени айтып кетейин дедим эле. Ушул июнь айында кызыл зонада иштеген биздин кызматкерлер үчүн бүгүн 166,469,000 сом каржыланды. Анын ичинен Бишкекке 93,189,000, Чуй областына 200,600,000, Ош областына 24,803,000, Баткен областына 4,043,000, Жалал Абад областына 8,012,112,000 сом, Ысык Көл областына 8,291,000 сом, Нарын областына 3,370,000 сом, Талас областына 2,043,000 сом кетирилди. Урматтуу Кыргыз Республикасынын жарандары, өлкөдөгү жагымсыз эпидемиология кырдаалга байланыштуу милдеттүү медициналык камсыздандырылган жарандар жана калктын жеңилдик алууга укуктук категориясына кайрылып кетким келет. Мамлекеттик кепилдик программасына алкагында жана милдеттүү медициналык камсыздандыруу кошумча пакети боюнча сиз жеңилдетилген рецепт жаздырып алууга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ал үчүн ар бирөөңөр ушу үй бүлөлүк дарыгерлериңизге кайрылсаңар, сизге ушу жеңилдетилген рецепттерди жазып беришет. Ошол рецепттер менен ММК фонду менен, милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду менен иштеп жүргөн аптекаларга барсаңыз, дары дармектерди 50%-га чейин жеңилдеттик менен алууңузга мүмкүнчүлүгүңүз болот. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу ушу кошумча пакетине 200дөн ашыкча ошо дарылардын саны бар. Ар бир аптекада, ар бир үй-бүлөлүк дарыгерлердин кабинетинде ошондой бир малындасы бар, справочник деген. Ошол справочник менен сиз ошонусу карап тааныштырып алсаңар болот. Бул үчүн эң негизги шарт жашаган жериңиз боюнча үй бүлөлүк дарыгерлердин тобуна катталуу керек. Же милдеттүү медициналык камсыздандыруу полисуңузду алсаңыз болот. Кыргыз Республикасынын жарандарга ушу камсыздандыруу полистин баасы 1286 сом. Полистин мөөнөтү 1 жылга сизге ушундай жеңилдетилген дарыларды алууга укук берет. Урматтуу жарандар, жеңилдетилген рецепттерди алуу же мамлекеттик кепилдиктер программасына алкагында амбулаториялык деңгээлде, ошондой эле ооруканаларда медициналык кызмат алуу маселеси боюнча ММК фондунун шыр байланышына 113 телефону боюнча жумуш күндөрү саат 9-тан 6-га чейин кайрылсаңыздар болот. Биздин адистер сиздердин бардык сурооңуздарга жооп беришет жана аларды чечүүгө көмөк көрсөтүшөт. Добрый день, уважаемые граждане Кыргызской Республики. Позвольте представить вам информацию по состоянию лекарственных запасов на сегодня в организациях здравоохранения. На текущий момент в нашей республике работают 84 стационара, которые оказывают медицинскую помощь пациентам с коронавирусной инфекцией. 164 мобильные бригады и 28 станций скорой медицинской помощи во всех регионах. Всего задействовано 10 812 медицинских работников, из них 2249 врачей, 4528 медицинских сестер,
1463 санитарок и 2572 других специалистов, включая водителей скорой медицинской помощи. Лекарственное обеспечение в организациях здравоохранения находится под постоянным мониторингом и контролем со стороны Фонда обязательного медицинского страхования и его территориальных областных управлений. Лечение коронавирусной инфекции, оно производится в соответствии с 5-й версией протокола клинического руководства по диагностике и лечению коронавируса. На сегодня список основных препаратов составляет 52 наименования. Но в связи с частым инфицированием коронавирусом пожилых людей и лиц, имеющих хронические заболевания, которые утяжеляют лечение коронавируса, перечень лекарственных средств он расширен до 95 наименований. Общая сумма запасов лекарственных средств на сегодня составляет 317,7 миллионов сомов, в том числе по городу Бишкек 66,9 миллиона сом, в городе Ош и Волжской области 71 миллион 800 тысяч, в Джалабадской области 59 миллионов 400 тысяч сомов, в Иссыкульской области 25 миллионов 200 тысяч сомов, в Баткенской области 29 миллионов 500 тысяч сомов, в Нарынской области 13 миллионов 600 тысяч сомов, в Таласской области 12 миллионов 300 тысяч сомов и в Чуйской области 39 миллионов сом. Запасы медикаментов в разрезе лекарственных групп составляют в целом по стране, смотрите, антикоагулянты. К ним относятся такие препараты, как гепарин, эноксапарин, надропарин. Общий запас их составляет 57 миллионов 700 тысяч сомов. Антиагреганты – это ацетилсалициловая кислота, тромбопол. Они имеются на 900 тысяч сомов. Антибактериальные препараты, к которым относятся цефтриаксон, цефатоксим, цефипим, амоксициллин, азитромицин и другие антибиотики, они в общей сумме составляют 125 миллионов 600 тысяч сомов. Жаропонижающие препараты – 1,5 миллиона сомов. Гормональные препараты – дексаметазон, преднизолон, запасы их составляют 25 миллионов 800 тысяч. В каждой организации имеются препараты из каждой группы необходимых лекарств, либо их заменители. Потому что данные препараты, они все, как я уже сказала, они все мониторируются еженедельно по каждой организации здравоохранения. Кроме этого, хотел сказать, что в больницах имеется достаточный запас шприцов и систем для внутривенного вливания. Хотелось бы напомнить, что стационарное лечение пациентов с коронавирусом, с диагнозом коронавирусная инфекция, во всех государственных больницах производится бесплатно, независимо от статуса пациента или его гражданства. Все расходы, включая лекарственное обеспечение, покрываются за счет республиканского бюджета. Также хотела сказать, что в Кыргызской республике на сегодня имеется достаточный запас средств индивидуальной защиты, чтобы обеспечить наших медицинских работников. Так, общая сумма средств индивидуальной защиты она составила 599 миллионов сомов, включая 520 тысяч штук одноразовых защитных костюмов, 51 тысячу штук многоразовых костюмов. У нас более 400 тысяч респираторов, это респираторы FFP2, FFP3 и других марок. 3 миллиона 624 тысячи медицинских масок, и у нас и более 3 миллионов медицинских перчаток. Хотелось бы сказать, что данных запасов средств индивидуальной защиты нам хватит при текущей даже эпидемиологической ситуации на 2 месяца. Еще одна новость, которую хотела бы я вам сказать, что сегодня мы начали финансирование медицинских работников по выплате компенсации за работу в красных зонах. Общая сумма выплат за июнь месяц медицинским работникам составляет 166 миллионов 469 тысяч сомов. В том числе по городу Бишкек 93 миллиона 189 тысяч, по Чуйской области 22 миллиона 609 тысяч сомов, Ошской области 24 миллиона 803 тысячи сомов,
Баткенской области выделено 4 миллиона 43 тысячи сомов, Джалабадской области 8 миллионов 112 тысяч сомов, Иссыкульской области 8 миллионов 291 тысяча сомов, Нарынской области 3 миллиона 376 тысяч сомов и Таласской области 2 миллиона 43 тысячи сомов. Эти средства будут переведены на счета Организации здравоохранения сегодня. Уважаемые граждане, я хотела бы обратиться еще к нашим застрахованным по обязательному медицинскому страхованию гражданам, а также лицам, которые имеют право на получение льготных лекарств, что в рамках программы государственной гарантии, а также дополнительной программы обязательного медицинского страхования имеется возможность у вас получить лекарственные препараты со скидкой до 50%. Для этого вы можете обратиться к своим семейным врачам, где вы приписаны, и они вам выпишут этот рецепт. После этого с этим рецептом вы можете обратиться в аптеку, которая работает по договору с фондом ОМС, и купить эти лекарства со значительной скидкой. Хотела бы еще добавить, что кроме кроме Чуйской, Нарынской и Баткенской областей, во всех остальных регионах выписка рецептов проводится в электронном формате. Только вот в 3 названных областях все еще продолжается выписка в бумажной форме рецепта. Для этого все-таки очень хотела бы сказать, что основным условием для этого вам нужно обязательно приписаться к вашему семейному врачу по месту жительства. И если у вас нет статуса застрахованности, то вы можете купить полис ОМС. Стоимость его для граждан Кыргызской республики 1286 сомов на 1 год. Уважаемые граждане, по всем вопросам касательно получения льготных рецептов или медицинских услуг в рамках программы государственной гарантии, вы можете обратиться на телефон горячей линии фонда ОМС номер 113, звонок бесплатный, в рабочее время с 9 до 18:00. Наши специалисты постараются ответить на все ваши вопросы и помогут вам разобраться во всех ваших проблемах. Уважаемые граждане, берегите себя, получайте вакцину от ковида и будьте здоровы. Рахмат, Клара Тургунбековна. Урматтуу телегөрүүчүлөр жана радио угармандар, түз эфирде ЛТР КТРК Ала 424 Пирамида 5 канал, ошондой эле 1 радио ЛФМ радиосунун ЛФМдин YouTube каналынан жана Facebook баракчасынан көрө аласыздар. Саламатта калыңыздар. Благодарим за внимание. Прямой эфир вы можете посмотреть на каналах ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида, 5 канал, на радиостанции ЛФМ Биринчи радио, на YouTube-канале и на странице в Facebook МТРК ЛТР. Благодарим за внимание.